Рамазан айы келбестен бейбечараларга зекеттерибизди чыгаралы. Кээде этке жетпеген, азык түлүккө жетпеген инсан Рамазанда майды кайдан табам, башканы кайдан табам деп кыйналып жаткан үй бүлө дагы орозо кармаганга бир мүмкүнчүлүгү болсун. Колунда бар, урматтуу мусулман бир тууган, ислам динибиздеги беш фарздын бирөөсү акимус сала ва атуз зака, намазыңды оку, зекетиңди бер дейт. Ниетиңизде ошо Рамазанда бейбечара кыйналбасын деп, Рамазандан да алдын зекет бере бериң. Рамазанды күтүүңүз шарт эмес. Урматтуу мусулман бир тууганым, бунияль исламу аля хамс, ислам динибиз беш нерсенин үстүнө турат. Исламдын беш түркүгү: ашахада ан ла илаха иллаллах, күбөлүк берүү, сыйынууга жалгыз Алладан башка эч бир зат жок. Ва анна Мухаммадан расулуллах, жана Мухаммад алейхисалам Аллах Тааланын кулу жана элчиси деп. Экинчиси икамус сала, намаз окуу. Кудайыма шүгүр, намазыбызды окуйбуз. Ва сауму рамадан, Рамазан айында орозо кармоо исламдын дагы бир түркүгү. Ошол эле кезде намаздан эч ажырабаган. Тилекке каршы, бүгүн мусулмандардын болгону 5% гана аткарат экен. Орозо кармайт, намаз окуйт, ажыга барат, бирок зекет бербейт. Намаз кандай фарз болсо, зекет ошондой фарз. Зекет жылына бир жолу келип, чөнтөгүңдөн мажбур алына турган бул налог эмес, салык эмес. Зекет, урматтуу мусулман бир тууган, бир жыл үйүңдө 40 коюң короңдо турдубу, адамдар бир койго жетпейт. 40 коюң аман болгондо, кудайыма шүгүр деп, бир козусун, бир койду алып, бир жесирге, жетимге алып барып бергин. Кээ бирлери тыйыны жок, карыз төлөй албай жүргөн кезде, альхамдулилля, сенин 2000 доллар ашыкча акчаң бар экен, сакталып турду. 50 долларын чыгар дагы, бир бейбечарага бергин. 30 уюң барбы, бир торпогун бир жетим жесирге алып баргын. 40 уюң болсо, 2 жашар торпогуңду бергин. Зекет, урматтуу мусулман бир тууган, акимис сала ва атуз зака. Аллах кайсы жерде намаз оку десе, зекет бер деп келет. Тилекке каршы, урматтуу мусулман бир тууган, биз зекетибизди бербейт экенбиз көпчүлүгүбүз. Келиңиздер, ниет кылгыла: быйылкы Рамазан айында орозо кандай фарз болгон болсо, намазың кандай фарз болсо, зекет ошондой фарз. Зекет, бейбечаранын акыбалын сура. Мечитке алып кел деген жокмун. Өзүң билген тайкең бар, байкең бар, колу кошунаң бар, зекет айылыңда муктаждар бар. Келиңиздер, дайым эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ачкалыктан курсагына эки таш байлап, ачкалыкты сезбейин десе, бүгүн биз, пайгамбардын үммөтү, курсагыбызга таш байлап, вес кууп жүрөбүз. Канткенде биз курсагыбызды жоготобуз деп, килограммды азайтабыз деп. Келиңиздер, ыйык Рамазан айы келбестен мурда, бул ай эмне экен? Шахру муасаат, бири бирибизге көңүл буруу, бири бириге жардамдашуу, ушундай ыйык ай.